BK Media каналынан пайдалуу кеңештер. Кара зире майы ажалдан башка бардык ооруларга жардам берет деп айтылып жүрөт. Анын курамы B4, E, K, PP, С витаминдерине жана фолий кычкылы, бета-каротин, карбон, марганец, калий сыяктуу адамдын организмине керек болгон элементтерге бай. Мекени Египет болгону менен араб өлкөлөрүндө күнүмдүк тамак аштарда, дары-дармекте өтө кеңири колдонулат. Жалпы организмди чыңдап, иммунитетти көтөрүүдө эртең менен жана кечкисин ач карын тамактан жарым саат алдын бир чай кашыктан кара зире майын ичүү сунушталат. Ал эми 6 жаштан жогору жаш балдар үчүн эртең менен ач карын жарым чай кашыктан бир маал ичүү жетиштүү. Ушул эле өлчөм суук тийүүдө да колдонулат. Кара зире ишке болгон жөндөмдүүлүктү жана жашоо тонусун жогорулатат. Бул май жылан чакканда уулануга каршы эң сонун каражат. Ичегидеги мите курттарды сыртка айдап чыгат. Ал үчүн бир чай кашык майдаланган кара зирени жылуу сууга аралаштырып, эртең менен тамактын алдынан ичүү керек. Же болбосо сууга аралашкан кара зире майын тамактан ардан мурда бир чай кашыктан 3 маал ичүү сунушталат. Ал эми жаш балдарга бул дозанын тең жарымы жетиштүү. Колдонулуу курсу 2-3 жуманы түзөт. Бал менен аралашкан кара зире өттөгү, бөйрөктөгү жана зарарчыкчу жолундагы таштарды жок кылууга жардам берет. Ал үчүн 1 стакан жылуу сууга жарым чай кашык майдаланган кара зирени жана жарым чай кашык бал кошуп аралаштырат. Бул аралашманын баарын эртең менен тамактан жарым саат алдын ичүү керек. 2-3 жумага чейин күн сайын кайталоо зарыл. Эркектердин бел кубатын көтөрүп, простатиттин алдын алууда бул май натыйжалуу. Эртең менен тамактан кийин бир чай кашык кара зире майын ичүү сунушталат. Простатитти дарылоодо кара зире майына ашкабак семичкасынын майын кошуп колдонуу натыйжалуу. Ошондой эле уктар алдында белге, табарсыкка, киндиктин айланасына кара зире майынан сүйкөп, ал сиңип кеткиче сааттын жебеси боюнча айлантып массаж жасоо керек. Какырык чыгып жаткан мезгилде кара зирени лимондун ширесине аралаштырып кабыл алуу зарыл. Ага бир аз бал же даамына жараша шекер кошуп алса да болот. Кара зире тери ооруларында да колдонулат. Кара зирени жаңыдан пайда болуп келе жаткан менге басса, аны орду түбү менен жок кылат. Тери ооруларын ириңдүү котурду, ала ооруларын дарылоодо уксус менен кошо таңылат. Ала оорусуна чалдыккандар дагы кара зиренин пастасына уксус кошуп, ооруган жерине басса болот. Майды денеге сүртсө, сөөлдү кетирет. Кара зире рак шишигин дарылоочу жана алдын алуучу идеалдуу өсүмдүк болуп эсептелет. Тамагынан рак болгондор күн сайын кара зиренин майын балга аралаштырып ичип туруу сунушталат. Жөтөлгө каршы дарылоо. Бул мезгилде жөтөлдөн көйгөйүңүз бар болсо, ингаляциядагы сууга 10 тамчы кара зире майынан тамчылатып, күнүнө 3 маал ооз мурдуңузду буулаңыз. 3-4 күндө жакшы жыйынтык байкайсыз. Эгер ингаляция аппараты жок болсо, темир аякка 2 литр кайнак сууну куюп, кара зире майынан тамчылатып, шейшеп менен башыңызды чүмкөп, дем алуу жолдорун буулоо менен жөтөлдөн сакайууга болот. Кара зире майын күн сайын эртең мененки тамактан кийин ичип туруу. Кара зирени колдонуу кандагы канттын деңгээлин эң сонун төмөндөтөт. Жиликтин чучугунун жана иммундук системанын жашоо үчүн маанилүү болгон клеткаларынын иштелип чыгуусун жөнгө салат. Ич өткөн кезде ошондой эле зара чыгарууга байланышкан ооруларга даба болчу каражат катары колдонулат. Көздүн көрүүсүн жакшыртуу үчүн кара зирени майдалап, ирис майына аралаштырып жыттоо зарыл. Тишиңиз чыдатпай ооруп жатса, кара зирени кайнатып, суусу менен тишиңизди чайкасаңыз, ооруну заматта басат. Катуу шишикке, варикозго, көз ооруларга да эң сонун даба. Бул өсүмдүктүн көңүлдү тынчтандыруучу, унутчаактыкты дарылоочу касиети да бар.
нерв системасын жана баш мээнин тамырларын дарылоодо жакшы таасирин тийгизет. Сасык тумоону, жөтөлдү, демиккенди, сарыкты, тукумсуздукту дарылайт. Кара зире майынын булардан башка дагы көптөгөн касиеттери бар. Түнкүсүн уксуска чыланып, андан соң жанчылган кара зирени өнөкөт баш ооруну айыктырууда жана нерв оорусунан улам шал болгондо жыттаса болот. Кара зиренин түтүнү чиркейлерди жана башка курт кумурскаларды кубалайт. Организмди чыңдоо үчүн тамактангандан кийин бир чай кашык кара зире колдонууга болот. Бирок бир суткада андан ашык өлчөмдө колдонбоо зарыл. Кара зире жана анын майы экөөсү тең пайдалуу, бирок майынын таасири күчтүүрөк. Кара зирени жана анын майын колдонуу боюнча жалпы сунуштар. Кара зиренин бир чай кашык майын стакан суу жана бир аш кашык бал менен аралаштырып, таңкы тамактанууга 15 мүнөт калганда жана кечки тамактанууга 15 мүнөт калганда ичүү кажет. Колдонор алдында аны жакшылап чайкап алуу зарыл. Жаш балдарга жогоруда айтылгандардын жарымын гана берүү керек. Кээде аны ичкен адамдын өнөкөт оорулары козголушу мүмкүн. Бул кадыресе көрүнүш, андан жоочулабаш керек. Косметологияда ар кандай тери ооруларында кара зиренин майын үзгүлтүксүз колдонуу менен жакшы жыйынтыкка жетсе болот. Майын таң заарда ичип турсаңыз, кан айланууну жакшыртып, бетиңиздин өңүн нурлантат. Бет терисинин картаюусун, бырыштын эрте түшүшүнүн алдын алат. Косметологияда майлуу жана безетки чыккан суук тийген көйгөйлүү беттерди дарылоочу атайын бет майлардын жана маздардын курамына кошулат. Чачтын өсүшүн калыбына келтирип, агарып кетишине каршы да колдонулат. Кандай учурда кара зирени колдонууга болбойт? Кара зире майын жана уругун кош бойлуу аялдар колдонгонго болбойт. Бойдон түшүрүп коюу коркунучу бар. Өттөгү, бөйрөктөгү таштарды түшүрүү үчүн сейтананы колдонгоңуз келип жатса, алгач ташты кумсымал эрите турган дары ичиңиз. Андан соң сейтананын майын ичсеңиз, ал бат эле майдаланган ташты сыртка айдап чыгат. Болбосо медицинада сейтана кошулган атайын ички органдагы таштарды түшүрүүчү капсулалар жасалган. Эгерде адамдын тиштери жана көзүнүн кареги имплант болсо же оозу операция жолу менен шишитилсе, кара зирени колдонууга болбойт. Тромбофлебиттин активдүү формасында, инфаркт болуп сакайганда жана башка жүрөк ооруларында сунушталбайт. Ашказан гастритинде колдонууга болбойт, анткени ашказандагы кычкылды көбөйтөт. Ошондой эле кара зире 3 жашка чейинки жаш балдарга болбойт. Дагы бир айта кетчү нерсе, кара зирени жана анын майын көп өлчөмдө колдонуу сунушталбайт. Ошондуктан көрсөтүлгөн өлчөм менен ашырбай колдонуңуз. Өнөкөт оорусу барлар дарыгерден кеңеш алып, андан соң колдонгону туура. Баарыңыздарга бекем ден соолук каалайбыз. Оорунун алдын алып, ар дайым ден соолукта болуңуз. Пайдалуу кеңештер, кызыктуу маалыматтар биздин каналда. Каналга катталып, биз менен бирге болуңуздар. Көңүл бурганыңыз үчүн чоң рахмат.